Эми мындай да кече күнкү чыккан демонстрация дейбизби, жүрүш дейбизби, ал буга чейин дагы ошол эле адамдар, ошол эле ошондой бир көз караштагы адамдар мурда эле чыгышканда баягы буга чейин деле бир мен эгер жаңылышпасам бир 2-3 жолу ушундай баягы мотивтери окшош, митингдин стили, жүрүшү окшош бир командадагы топта бул. Ал эми анын арасында албетте депутаттар дагы жүрөт. Эми бул алардын өзүнүн эрки, бирок мындай караганда менчи зарылдык жок да. Себеби конституцияны бүгүн кабыл алып аткан жок. Ал болгону элдин талкуусуна коюлуп жатат. Анан бөйрөктөн шыйрак чыгарып ушул али кабылданган элек элдин талкуусуна коюлган конституцияга каршы чыгып сөзсүз эле жүрүш жасоонун зарылдыгы жок да. Анын өздөрүнүн пикири аркылуу, ар кандай талкууларга, дебаттарга катышуу аркылуу деле билдирсе болмок. Бирок алардын ою бул негизи бүгүнкү конституциялык өзгөрүүгө, конституциядагы өзгөртүүлөргө же жаңы конституциянын кабыл алышына каршы чыккандай көрүнгөнү менен алардын түпкүлүктүү максаты башка. Мен ошондой деп эле ойлойм. Себеби буга чейин деле мына эгемендүү Кыргызстандын тарыхында конституцияга бир нече жолу өзгөртүүлөр, толуктоолор киргизилди. Ал эмес жаңы конституция кабыл алынган учурлар болду. Бул эми процедурасы ушундай, бул коомдук талкуудан кийин анан кабыл алынат да. Ал жерде маселен мен айрым бир ошо парламентаризмдин идеологдорунун көз караштарын албетте аларды түшүнсө болот, алардын каршылыгын. Себеби алар өздөрүнүн теориясын, бирок практикада кандай болгону менен иши жок, баары бир коргогон аракет кылып жатышат. Бирок мындай карасаңыздар, мына күчтүү президенттик бийлик эмне буга чейин парламентаризм гүлдөп өнүгүп президенттин бийлиги күчсүз болгон жок да, буга чейин деле күчтүү болду. Бирок маселе анда эмес, парламенттик система болсо эле биз жыргап калабыз деген пикир болбош керек. Мүмкүн буга дагы убакыт керектир. Азыр президенттик башкаруу менен өнүккөн мамлекеттерди толтура. Ал Мао Цзэдундун айткан сөзү бар: ак мышыкпы, кара мышыкпы чычкан алса болду дегендей, бизде президенттик башкарууда парламенттик башкаруу болобу келечектеги. Ал жетекчиге байланыштуу маселе да. Ошол себептен мындан эч кандай бир кынтык издештин кереги жок. Туура буга чейин президенттик башкаруу болду, андан кийин аралаш башкаруу болду. Ошол парламентаризмдин теоретиктери, кечеги депутаттар өздөрү дагы айтышты, бизде аралаш башкаруу болуп атат деп. Менимче бир жоопту президенттин колуна топтолгону деле туура. Мына парламентаризмди көрдүк. Биздин деңгээлибиз мүмкүн ага жетпейттир. Көрдүңүздөр да, мына алыс барбай Жалал Абад шаарында деле ошол партиялык система менен шайлоо болгондо жергиликтүү кеңешке шайлоо өткөндөн кийин коалицияга бирикпей мына бир жыл бою шаар мэрсиз отурган. Мына ушундай мыйзамда ушундай бир кемчиликтери көп да. Ошол себептен менимче элдин талабын эске алып референдумда элдин каалоосу сөзсүз ишке ашыш керек.